Кеч кирди. Жылдар өтүп, жылга жылдар уланып, айлар өтүп, айга айлар куралып, жарым кылым жашап өтүп коюппуз, жүрөк жаш деп жаштык кездей кубанып. Мезгил өтүп, артка карай кылчайсак, кара чачты бубак басып улгайсак, жаштык кезим уул кызыма өтүптүр, кайрылбастан эми кайра сурасак. Баалап, барктап, аздектебей өмүрдү, байкалбастан нурлуу жүзгө кеч кирди. Болсо дагы өмүр кымбат баарынан, бактылуу күн көйнөк сымал эскирди. Болсо дагы өмүр кымбат баарынан, бактылуу күн көйнөк сымал эскирди. Апам бар, апам бар, маанайымдын асман ачык. Апам бар, айылыма барам шашып, жаңгызым келатат деп калдаластап. Апам бар, тосуп алат эшик ачып. Апам бар, алкымынан тойбой жыттайм. Апам бар, ой боюна койбой ыктайм. Апам бар, балалыкка барган кездей кучактап, кучагына тойбой уктайм. Апам бар, эркелеймин этегинде. Апам бар, акыл угам жетегинде. Көтөрүп алмөрүгүн келип калат, камынып чыгып калсам кетеримде. Апам бар, эркелешип ойноймун мен. Апам бар, жетелешип тойлоймун мен. Апасы уул кыздын болгон менен, апам бар, али бала бойдонмун мен. Апам бар, асыл кептин булагындай. Апам бар, ааламдагы ынагымдай. Арам ой, жаман сөздөн коргой турган, апам бар, мойнумдагы тумарымдай. Апам бар, тосуп чыгар адамым бар. Апам бар, айылымдан кабарым бар. Апам бар, бактылуулук табарым бар. Апам бар, апакем бар, барарым бар. Төркүн боек, түстүү кооз сүрөттөр, эх, сыйкырлуу, сырдуу күзгү мүнөттөр суумсайышат айланага дал келбей, суук башталса үшүй калчу жүрөктөр. Аба муздак, таңдын сулуу супасы, мага жагат куштун башкы жумасы. Айлананын келбетине таң берем, бар сыяктуу бет майы да упасы. Күрөң, кызыл, жашыл, дагы сарысы, айланада жалбырактар жарышы. Эми гана бирөө консо кыртышка, үзүлүүдө кайра бактан жаңысы. Баш айланткан кыялдарга жетелеп, мага жагат кыштын үнү, табышы. Түшүмө кирдиң, сагынсаң керек жубайым, уктабай түнү ойлорду улам чубаймын. Татына жүзүң капалуу экен карасам, улутунуп койдуң тарткандай өңүң убайым. Жараткан кошкон өзүңсүң менин жарымым, сагындым мен да үйүмдүн куту жарыгым. Жалгыздык деген чоң сыноо тура жалганда, саламын алгын түбөлүк кошкон жарыңдын. Аталап тосуп, аталап мени узаткан кыздарым көрдүм, быдылдап сөзүн чубалткан. Амандык тилейм, ыймандуу болуп чоңойсун, көтөрүп көңүл жүрөктү биздин кубанткан. Апамды көрдүм, кеңешин айтат умтула, ырыскы келет, кеңешип бакыт кургула. Тынч уйку келип, бейпилдик берсин жараткан, ыйманда жатып, ыйманда таңда тургула. Ата эне бизге көрсөткөн күнгө шүгүр деп, аларсыз өскөн, Азаптуу күндөн түңүлдөп аста караймын, абайлап жүрсө экен деп. Кулачым жая боорума кысып, күлүмдөп, караанын аяйм көктөгү чачкан нурум деп. Белимди бекем бууй турган менин курум деп. Кетпеңиз, ата, кетсеңиз, опол тоо кулайт. Кетпе, апаке, сырдаша турган сырым көп. Турак жай күтүп, куш болуп конгон туурум деп. Орун басарым, көчүмдү улар уулум деп. Ай күнгө теңеп, ардактап бизди чоңойткон, актайбыз кантип бир гана сөзүн, сулуум деп. Бой көтөрбөйм арасында элдемин мен, канат байлап учпаймын, жердемин мен. Жаман көрүп, жаман ойлоп карабачы, сен ыйлатсаң, ыйлай турган пендемин мен. Улуулардан улуулукту алгым келет, ыймандуунун түз жолуна баргым келет. Араздашып зыянымды тийгизбеген адам элем, адам бойдон калгым келет. Өз баласын сүйбөгөн эне болбойт, кадырла деп сүйлөгөн жеме болбойт. Көзү барда аталарды, энелерди кадырлашып жашаганга неге болбойт? Көңүлүм эңсейт келген куш келген көктөмдү, кылтыйган көк чөп сергитет күткөн көксөөмдү. Катарын бузбай сапардан кайткан каз өрдөк толтуруп кетет кертилип турган бөксөөмдү. Эритип карды сагынам жамгыр төккөнүн, карларды көзөп байчечек жайнап өскөнүн. Жаандан кийин табигат көркөм өзгөчө, керемет жыты абага сиңип чөккөнүн. Самаймын жазда булуттар жылып көчкөнүн, чартылдап көктөн чагылган жанып өчкөнүн. Эритип көңүл жашоого кумар арттырып, өмүргө жарк деп күч кубат берип өткөнүн. Куштардын үнү бактарда тынбай сайраган, таңшыса булбул көрктөнө түшөт айланаң. Үзүлбөс үмүт жетелеп турат алдыга, эңсеймин күтүп келишин жаздын кайрадан. Бул турмушта нече сонун издер бар, бородуруп кар жасата кетпеген. Не бир укмуш чебер уста адамдар миң тепкичтүү шаты коюп жетпеген. Ушул дүйнө эзилтеден туңгуюк. Биз акындар туңгуюкту нур кылып, кут түшүрүп, касиетин арттырып, өчкөн отту жандырабыз күйгүзүп. Арбаңыздар, ардактуу поэзия сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы, урматтуу, ардактуу, кадырлуу коноктор. ЭЛТР мамлекеттик телерадио компаниясы «Мени издесең, ырларымдан табасың» поэзия кечесин тартуулайт. Бүгүнкү кечеге кош келиңиздер. Поэзия бул мезгилдин үнү, боегу, ал эми акын менен сүрөткердин бейкени чексиз дейт. Бүгүн сиздерге керемет ырларды тартуулай турган алдыңыздарда поэзия ордосу көркөм адабий коомдук бирикмесине кол чабуулар. Поэзия ордосу көркөм адабий коомдук бирикмеси эң алгачкы «Акын орду» деген ат менен болгону 5 акындын колдоосу менен түзүлгөн экен. Мына ошентип жүрүп, бүгүнкү күндө «Поэзия ордосу» деп аталган. Бул «Поэзия ордосу» адабий чыгармачылык бирикменин башкы максаты эл ичинде жүргөн мына ошо ыр жазган таланттарды элдин алдына алып чыгуу жана ошондой эле аларга ар тараптан көмөк көрсөтүү, өстүрүү жана ошондой эле алардын ырларын элге жеткирүү болуп саналат. Бүгүнкү күндө «Поэзия ордосу» адабий ийриминин мүчөлөрүн жашы чектелбей экен, мектеп окуучулардан тартып Ардагерлерге чейин мына ушул поэзия ордосунун мүчөлөрү аталат. Ошондой эле Жети Дубанда жана Россиянын бир топ шаарларында мигранттар дагы поэзия ордосунун мүчөлөрү экен. Андыктан келиңиздер, поэзия ордосунун майрамына кош келиңиздер, бир кол чабалы. Негизи эле келиңиздер, мына ушундай адабий чыгармачылык бирикмени түзүү оңой эмес. Анткени мына ушу жерлердеги баардык ыр жазган калемгештер менен мына ушу чогулуп, акылдашып, мына ушундай ийрим түзүлүп отурат. Алдыңыздарда алтын калем, мыкты калемгер, ыйык тил, Арузат айым, Чыңгыз Айтматов атындагы медалдардын ээси, Алишер Наваи атындагы ордендин ээси, Орто Азия жазуучулар жана тарыхчылар союзунун Янги Овоз бирикмесинин ардактуу мүчөсү, поэзия ордосу көркөм адабий коомдук бирикмесинин жетекчиси Клара Ниязова. Алдыңыздарда кол чабуулар. Бала кезим атам көп иш жасаган, эл ичинде кадыр барктуу жашаган, жүрөгүндө толо болуп ыйманы тоо суусундай тунук болгон таза адам. Акыл айтып шар болуучу жүргөнү, жөнөкөйлүк, берешендик сүйгөнү, багбан эле бактын түрүн өстүрүп, короо ичи гүлдөп турчу үйдөгү. Алма түрү кызыл өрүк бакчада, даамы укмуш, жегин келет тамшана. Апам болсо кыян жасап өрүктөн, берекеге толуп турчу ашкана. Үй жанынан өтүп жатса бир адам, чакырчу эле кайрылчы деп андатам. Балдарыңа ала бар деп толтуруп, салып берип жакынындай санаган. Өрүгүм деп сылачы эле саамайын, үйрөтчү эле айтып сөздүн таамайын. Ооруп калсам өрүк берчү кайнатып, ичсем дароо көтөрүлчү маанайым. Айыл көздөй барып калсам үйүмө, инилерим тосуп чыгат сүйүнө. Бапырашып самоор чайын ичебиз, атам тиккен өрүк бактын түбүнө. Араласам чоң бакчанын ичинде, балалыгым эске түшөт кезинде. Апам менен атам турат жыттанып, экөө менен бир жүрөмүн сезимде. Ардактуу кадырлуу коноктор, ЛТР каналы мына ушундай мени издесең ырларымдан табасың көрсөтсүн. Жалпы ушу эл ичиндеги таланттарды сахнага алып чыгып, алардын талантын өркүндөтүп келет. Азыр болсо биз Шаршен Термечиков атындагы Чүй областтык театрынын актерлорун чакырабыз. Клара Ниязованын Курманжан датка аттуу көлөмдүү чыгармасы бар. Мына ошол чыгармасынан үзүндү. Айбат чыңап, жалтанбастан бороондон, ата уулдары бийик тоодо торолгон, алай жери Кудай көзүн салган жер, ажайып бир кооздукка оролгон. Улуу кыргыз улуу тоону жайлаган, мекен коргоп, өткүр кылыч кайраган, жан аябас ата конуш жеринен баатыр чыккан, биздин элден сандаган. Аял заты болгон менен салмактуу, датка талган, арыстандай айбаттуу, өмүрү өрнөк Курманжандай эненин өзү, сөзү муундан муунга ардактуу. Элим десе ичкен ашын таштаган, душманына коюн колтук ачпаган, даткан эни кантип жазбай кое алам, элин ойлоп, эл тынчтыгын сактаган. Даткан эмдин басып өткөн жолдорун тарых айтат, кандай инсан болгонун. Ушул дастан даткан эмди эскерип, элесине гүл дестемди койгонум. Улуулугун айтып кылым даңктаган, урматташып бүт кыргызым барктаган, кубат алып элесинен ар дайым Курманжандай энем менен мактанам. Даткан эбиз эл журтума даптайын, ошентсе да айтар кептен шашпайын. Дуба кылып жаратканым колдо деп, урпак үчүн дастанымды баштайын. Ош шаарынын айылында жапалак кыз төрөлүп, Курманжан деп аталат. Оокатка тың үйдүн ээси Маматбай тойчук кылып, эл журтунан баталат. Кыз ыймандуу өсүп жатты жетилип, ошондо эле эстүүлүгү сезилип, эне тилеп өмүр багын таалайын санаа тартат, калбаса деп көзү көп. Ата аталып кылган иши макталып, чыйрак өстү тириликке тапталып, кудаалашкан жери келип сөз бүтүп, кетмей болду айылынан аттанып. 500 түтүн жоош уруусун башкарган Төрөкул бий келип түштү капталдан. Маматбай да тосуп алды аларды, тээ качанкы баба салтын аткарган. Курманжандын тынбай турду санаасы, Кул Сейиттей Төрөкулдун баласы, кечээ эле ойноп жүргөн кыз эле, убакыттын өткөндүгүн карачы. Жөнөкөй да эң сүйкүмдүү ыраңы, 17ге келип калган курагы, бир топ жашка чыгып калган Кул Сейит, ай ким билет, жан дүйнөсү туябы. Курманжандын купулуна толбоду, алган жары каалагандай болбоду. Бир жыл туруп үч таш аттуу жайлоодон үйүн көздөй качуу жагын ойлоду. Ал заманда кыз төркүнө барбаган, кайын журтка келүүчү эмес кайрадан, канча кыздар өз теңине чыга албай кан какшаган, боздоп ыйлап зардаган. Ат мыктысын кармап минип шуулдап, айылын көздөй бет алыптыр зуулдап, өн учурап Курманжандын кылганы, кайын журту кала берди чуулдап. Мына ошентип келген экен төркүнгө, дале сүйкүм, дале ошол көркүндө, жаш болсо да өзү чечти турмушун, кандай жашайт ал өзүнүн эркинде. Курманжан аялзаттын да анасы, сөз сүйлөсө сөзүнүн жок чаласы, кезиктирип Алымбектей баатырга тагдырынын оң түшкөнүн карачы. Эки асыл бирин бири колдошуп, күндүр түндүр эл тагдырын ойлошуп, өз баштарын канжыгага байлашкан, ата журттун келечегин болжошуп. Сөзгө алынып, сый урматка конушат, эл алкоосу жакшылыкка жоорушат, үйдүн ичи толкуп бакыт таалайга эки асыл беш уулдуу болушат. Кокон хандын ыры-чыры бүтпөгөн, Алымбекке түмөн түйшүк жүктөгөн, оор салыкка жана кордук кысымга карапайым элдер чыдап түтпөгөн. Бизге күңүрт андан аркы жактары, тийип акыр душмандардын капшабы, ордо ичине амал менен чаркырап жок кылышат Алымбектей датканы. Бүтүн алай муңга батып кыйналат, а Курманжан элин ойлоп чыйралат, аялзаттан чыккан мындай асылга Кокон ханы даткан аамын ыйгарат. Көчтөй өткөн катаал кези замандын, көңүлүнө бек сакталды далайдын, даткан эбиз куту болуп жашоонун, жашап жатты калың журту алайдын. Мезгил жетип каарылыкка барганда, бала азабын тартуу кыйын жалганда, тагдыр катаал, тагдыр мерез, тагдыр куу, даткан эни салды тоодой арманга. Андай азап жылаанга да бербесин, айтканда не кырсык башка келбесин, жалаа менен камчы бегей камалып, кара туман басты алай жергесин. Өздөн чыккан жат жаман деп айтылган, терең ой бар түпкүрүндө катылган, жылаан өңдүү сойлоп кирип төрүңө, жаман тууган сыртка чыкса сатылган. Баба деген Камчыбекке туушкан, аталары ынтымагын кылышкан, бек кармашып каада салтты эзелтен, кайрандар эй кагылбаган ырыстан. Мына ошол жакын баба тууганы жат душманга чырдын башын чубады, кеги кайнап жүргөн экен ичинде, а болбосо кастык ишти кылабы. Датка кылган сыйды баба билбеген, көрө албастык жасап ою кирдеген, бий болом деп Эл шайлабай койгондо Камчыбектен көрүп кектеп жиндеген. Мамат Копол башкарууну көксөгөн, билемдикке салып баарын өкчөгөн, улуу күчү көңүлүнө карабай эл калбаган, алашатып сөкпөгөн. Алдым, жуттум, кызыл камчы жан болгон, кара ниет, пейили да тар болгон, айылдагы адамдарды үгүттөп, элди бийлеп отурууга зар болгон. Ала көөдөн көпкөн көөдөк Маматты камчы далай жазалады, сабатты. Чала болот. Ошол Мамат кутуруп далайларга жедирди эле таякты. Таяк ойноп, эми өзүнүн жонунда жан соогалап кутулду бейм соңунда, элге кылган зомбулугун койсун деп Камчыбектин ушул турду оюнда. Жаман ою ишке ашпасын күн түндөп, эл башкарсын, өз доорун сүрсүн деп, айыл башы кылып аны шайлатты, берген сыйды эсин алып жүрсүн деп. Өрдөп көк суу тоого чыгып жайлаган, көчү түшүп келе жаткан кайрадан, Камчыбектин асель эрке зайыбы өргүү үчүн бүлөлүүнү тандаган. Эрке чыккан Курманжандын келини, беттегенин берүүчү эмес өмүрү, каалагандай эркелечү бегине, байкоо салбай ары менен берине. Бүлөлүүдөн чоң жол менен Кашкарга кербен өткөн жүгүн артып аттарга, жол күзөтүп бажычылар турушат, соодагерлер кетип бара жатканда. Баба Мамат арам оюн айтканын, бажычылар эстеп салды капканын, алып барышып эки бакылоочуну тинткиле деп айтты баардык жактарын. Бир бай көчүп келе жатат Кашкардан, не кааласаң баары чыгат каптардан, дешти дагы Мамат баба кетишти, жолун калды чаңы чыгып аттардан. Орус желдет аңтарууга керишти, бек таңылган куржундарды тилишти, бала жаткан бешикти да аңтарып, сандыктарын сапырылтып ийишти. Асель айым Камчыбектин көчү деп айткан сайын алар жиндеп өчүгөт, толгон акча алышпай аскерлер тишетиктеп момун элди жекирет. Кооз сандыктын ачкычтарын татына, Асель айым байлап алган чачына, бер дегенге болбогон соң бир аскер чачы менен кесип алат ашыга. Сандыктардан алтын, акча таба албай, кол келинчү байлык деле ала албай, куру жалак калганына жинденип, пул тапкыла деп кыйнашат карандай. Асель айым мазакталып чырдады, ыза өксүгү көөдөнүнө сыйбады. Камчыбектин жоктугуна өкүнүп, бегим ай, бегим ай деп өксүп кечке ыйлады. Анан Асель ак балбанды чакырды, ызааланып ыйлабага бакырды. Сен элең коголдоп алар кордотпой, өчүмдү алып өлтүр ошол капырды. Асель айтса, кың дебестен ак балбан буга чейин далай буйрук аткарган, көчтү тинткен эки орусту өлтүрүп, бир үңкүргө сүйрөп барып таштаган. Анан байкап калат Мамат бабасы аталашка кек кылганын карачы, арыз жазат төрөсүнө орустун өлтүрдү деп Курманжандын баласы. Ал үңкүрдөн өлүктөрдү табышты, орус төрө өчүгүшүп карышты, ак балбанды Камчыбекти тезинен кармап келип торго камап салышты. Курманжандын айламалы түгөндү, шумдук абал учурду бейм үрөйдү, калың элдин алабалын ойлонуп, кажыбаган кайратына сүйөндү. Датка айтты: бир ырайым кылыңыз, Павло мырза, ушул болсун сыйыңыз, ишенбеңиз жалганчыга суранам, бизге болгон тескери ойдон чыгыңыз. Павло айтат: түшүнүңүз, жарыктык, түрмө ичинде эч ким жатпайт айыпсыз, күнөөлүүнү жогору жакта сот кесет, биз сиздерге адилеттүү калыспыз. Деди дагы басып кетти кылчайбай, оор абалга кылы дагы кыйшайбай, датка эне күндөн күнгө куурады, баласынын тагдырына тынч албай. Камчыбеги ойго батат түрмөдө, тагдыры анын чиеленди түймөгө, ойлойт анан кордол сегер зайыбым, жашаганым болбос жарык дүйнөдө. Швыйковский эрегишип даткага, датка энебиз камалган сый таскага, балдарынын оор азабын тартууну буйруптур, табылсачы башкарга. Жүрөгүнө күйүү дуусу тамчылап, датканенин күчү кетти алсырап. Жакшылыкка жоруйт кайра ойлорун, караңгы түн кетсе, жарык таң чыгат. Элдин дагы каны кайнап турушту, акылдашып чоң маселе курушту. Датка элдин амандыгын ойлонуп, болбойт десе, сабыр кылып турушту. Ташкент, Фарган төбөлдөрүнө даттанып барды датка узак жолдон аттанып, бирок алар алышпады капарга, жазган арыз кала берди тапталып. Айла үмүт түгөнгөнү билинип, ал куруду жүрөк кургур тилинип. Ташбоор зулум сот өкүмүн чыгарды, Камчыбекке өлүм жаза илинип. Кургун эне дарманы жок буюкту, айласыздан арсыз сөздү угушту. Камчыбек да, ак балбан да мүңгүрөп, ажал жакын экендигин туюшту. Датка турду араң эле жыгылбай, эл кыйналды, көздөн жашы тыйылбай. Швейковский таба кылып дардаңдап, ак эл эмес, асман түшсө тыйындай. Дар орнотуп топ желдеттер базарга, дардакташат сот өкүмүн жазаарга. Алып келди камчы менен палбанды, эл толтура, чоло жер жок басаарга. Кайран датка көрдү эле го кыйланы, күйүт толкуп көкүрөккө сыйбады. Айлаганча эл тагдырын ойлонуп, акырында кайрат күчүн жыйнады. А Камчыбек карап бийик тоолорду, азат бойдон коркуу сезим жоголду. Ошентсе да дирт дирт этет жүрөгү, ажал менен бет келишүү оңойбу? Датка айтты: «Кагылайын, ардагым, көтөрөйдө башты жерге салбагын. Калайыкты сактап аскарган жок, болоттой курч кайратыңдан жанбагын. Ойло, балам, уучка толбос калкыңды, калкың айтар кадыр менен баркыңды». Алаңгыча чурдей түштү ышкырык, эки баатыр кыл арканга тартылды. Камчыбекти тарткан аркан чарт этип үзүлгөндө, ал кулады шалк этип. Датка эне тура калды ордунан, жүрөгүнөн аруу үмүт жарк этип. Күнөөсү жок уулду кудай актады, белги кылды, өлүм бербей сактады. Бошоткула, жазасы бир, өлүм бир. Датка сөзүн орустарга жакпады. Орус төбөл буга макул болгон жок, датка сөзүн угуп дагы койгон жок. Кайра асылды, бүттү баары, жан кетти. Бул жолку да үмүт кушу конгон жок. Сакташ үчүн эли журттун калаасын, аргасыздан кыйды өлүмгө баласын. Майтарылбас датка эненин күчүнө бирде туруп айраң таң да каласың. Кандай күйүт тозок тартып ийинден, баласына сыздап кара кийинген. Абалтадан адам пенде түгөл бүт, чыга албаптыр жазмыш чийген чийинден. О кудурет, тирүүлүктүн жолунда нелер болбойт адамзаттын тобунда? Канча инсан карт тарыхка катталып, улуу сыймык даңкы калды соңунда. Куштай учуп жылдар өттү сабалап, өмүр чиркин бир гана ирет жаралат. Карыйт тура ар адамдын сапары, кары баска кылса деле далалат. Даңкы бийик даткан эбиз карыды, өксүк менен өттү өмүрдүн жарымы. Алдан күчтөн тайыганын сезсе да, бекем болду кайрат менен сабыры. Кылым таяп калды өмүр жашы да, уулдары күндө кирет кашына. Акырында алдан тайып даткане жатып калды оору келип башына. Төшөгүнөн баш көтөрүп акырын, эл журтуна айтты керез акылын: «Кагылайын, калкым, уккун сөзүмдү, баарың өзсүң, баарың менин жакыным. Ата журттун ырыс кутун качырбай, ар тарапка бөлүнүп да чачылбай, биримдиктүү жашагыла түбөлүк ынтымакта, сый урматты жашырбай. Ансыз деле нечен кандар төгүлдү, ар намыстуу өтөгүлө өмүрдү. Керезимди түгөл айтып калайын, жашоо бүтүп, өлүм жакын көрүндү». Колдогула жетим менен жесирди, ата журтка кылбагыла кесирди. Бабалардын мурасына ээ болуп, жашагыла таза тутуп сезимди. Өмүрүмдү элим арнап жашадым, колдон келген кызматымды жасадым. Камчыбегим набыт болуп бейкүнөө, тарттым ошол жоготуунун азабын. Уулдарым учугумду улашты, элим дайым абалымды сурашты. Даткам үчүн ордун келдим жоготпой, кайран өмүр эми өчүрүү ыраспы? Мейли тобо, каниеттен буга да, заман көчүп бара жатат улана. О калайык, бекем болсун биримдик, сыр алдырып жоо колунан кулаба. Мекен мына элим бекем сактасын, кудай колдоп оор кырсыкка батпагын. Келечектин кең болору айкын иш, бүт керезин аткарсаңар датканын. Керез айтып өлбөстүккө жөнөдү, барктап койду эли датка энени. Асман тирейт алп тоолору алайдан, жашыл тартып гүлгө тунат өрөөнү. Айтып бир аз датка эненин баянын, качкын качанкы бир тарых жөнүн карадым. Асылдарга тилеп бата дубамды бүтүрөйүн бул дастандын аягын. Билесиздерби, поэзия ордосу адабий ийриминин мүчөлөрү күн санап өсүп өнүгүп жаткан учуру. Ошондуктан өзүңүздөр билгендей, көркөм адабий коомдук бирикме бир эле ыр жазгандарды эмес, оңчуларды, сүрөтчүлөрдү, айтор таланттуу инсандардын баардыгын колдоп, алардын талантын өркүндөтүүгө жардам берген бул поэзия ордосу көркөм адабий коомдук бирикмеси. Сөз түгөнгөн жерде музыка башталат дейт. Музыка жан дүйнөнүн азыгы. Азыр биз дагы бир жакшы кереметтүү ырга кезек берген турабыз. Бул ырдын сөзү Клара Ниязованыкы, обону Гүлжигит Кубанычбек уулу издебейбиз. Аткаруучу таланттуу ырчы Гүлжигит Кубанычбек уулу. Жүрсөк экен оболу, орундалып жашоодогу тилектер, оомат келип биз бактылуу бололу. Оомал төкмөл өмүр колдо турганда, ортобузда сый мамиле курганга, мезгил жетти мен өзүңө буйруган, сени бөлөп туруу үчүн жер калган. Жок жылдар өттү жубалып, кайрып келип биз сүйүүнү уладык, жанбай басып өткөрөлү өмүрдү, жараткандан жакшылыкты суранып, тагдыр калчап жадырса да добулун, бассак мейли койду тоонун бодурун, изибизди жашырбайбыз тартынып, издебейбиз жашыруунун коңун. Чагылдырып кооздуктун сырларын, чагылганын жамгырларын, сууларын, аска тоосун, адыр түзүн сүрөттөп, акындарым калем тура куралың. Табигаттай сырдуу дүйнө таппадым, ыргайланган күтөм таңдын атканын, күн нурларын бирдей тегиз тартуулап, кеңдигиңден эч кыйындык таппадым. Мен да ырдан акындардай naar алып, окуганда көңүлүңөн баар алып, сейилдеген ойлорум бар туйлаган, сезимимден ырлар турган жаралып. Нечен деген ойго баттым кагылып, жаратылыш сыры ырга агылып, жаратканга миң мертебе ийилем, жакшы өнөргө турганыма кабылып. Жаратканга миң мертебе ийилем, жакшы өнөргө турганыма кабылып. Кеттиң эле алыска, түшкө кирдиң сен жылмайган мүнөздө, сагынычтар сансыз болду күн өтсө, оортуңдан күлкү нуруң чачырап, учкуну бар сүйүүлөрдүн жүрөктө. Көп узадың келбей жүрүп алыста, махабаттын таскагынан калышпа, сен деп согот сезимимдин илеби, серепчи бол тулпар чапкан жарышта. Көздөн учту көрүнбөгөн карааның, күндөй нуруң чачкан эле жамалың, күнү келип калсаң дагы үйүмө, кучагынан чыгаар элем санаанын. Сен оорубай сезимдерди жубаткын, сенин бийик үй бүлөдө кубатың, сагынычтын түпкүрүндө турсам да, сыймык экен төрдө турган урматың. Сагынычтын түпкүрүндө турсам да, сыймык экен төрдө турган кубатың. Кызыр таарып кыргызымды жандасын, Кудай бизди мээрим менен жалгасын, кабыл алып сураган тилектерди калкыбызга кут береке арнасын. Улутумдун урпагы кор болбосун, уул кыздын тагдырын эл ойлосун. Улуу элбиз, улуу кыргыз аталган уюткулуу жерим колдосун. Көрө албастык көр сезимди жөндөсөк, көрүп туруп көрмөксөнгө көнбөсөк, көмөктөшүп колду сунуп алсызга, көңүл калуу дегендеш бир көрбөсөк, кыйын кезде кас болсо да колдосок, кыя жолдо бирин таштап койбосок, калкым бийик кетерине ишенем, кыял жорук пейилибизди оңдосок. Жетимдерге көз кырыңды таштабастан, жер карабай көзүңдү аччы, май баскан мардаңдаба, убактылуу байлыкка мактанбагын, күнүң менен үйүң менен чаң баскан, алкымыңа алың жетпей көп, алкымыңа алың жетпей жеп жуттуң, жутуп алып сиңире албай көп кустуң, көп адамдын түрдүү сыноо берилет, көрүнбө сен көркү менен Лексустун. Карапайым элим эмгек жаратат, карайлатып байдын колун каратат, кайран жашоо кантер экен деп жүрсөм, каты күн ай катаалдашып баратат. Биз үчүн канча жолу жооруду экен, бейишти басып турган сиздин таман, бук болуп турганымда жай таба албай, тынчтыкты жүрөгүмө сизден табам. Кыйналып турганымда кубат берген, кучагың мээрим толгон менин чебим, кулакка сиңип бүткөн унутпаймын, кулунум адам болгун деген кебиң. Чет жерде мекенимден алыс жүрүп, сагындым апакемди, болдум куса. Сапарым карып сизге кайтып барсам, айтамын көкүрөккө бекем кыса. Тоңдурбай бүт ааламды мерездикке, энелер берип турат жылуулукту. Теңдешсиз кылып гана энелерге жараткан берген окшойт сулуулукту. Жандай бастым артыңдан артта калбай, жетип барып колуңдан кармай албай, сен бараттың тобелдин арасында, ак булутту аралап сүзгөн айдай. Улам сага байландым көргөн сайын, сен жүргөн жай менин да жүргөн жайым. Көрбөй калдым көп болду окуудан да, кайда кеттиң көрүнбөй алтын айым. Түндү сүйдүм, түндөгү айды сүйдүм, айдай сулуу жылмайган сенин күлкүң, жылдыздар жымыңдайт те алыстан, түспөлдөшүп өңүңө үлбүң-үлбүң. Ак барагым ашыктык ырга толуп, ыргайланды бүтүндөй айлуу түнүм. Жакшылыктын билингенсип жышааны, сыдырым жел айдап туруду ызаны. Дүйнө эли көрбөсүн деп жамандык, ден соолуктан болбосун деп чабалдык. Ар пенденин кетпесе экен ынсабы. Ыйлабасын жетим калып жаш балдар, кара жоолук салынбасын алган жар. Эне боздоп ботосунан айрылбай, ата сыздап өксүк тартып кайгырбай, болбосунчу капа тарткан армандар. Наристени каарын оор албасын, бала жатпай бешиги эң калбасын. Аткан таңда бала үнү жаңырып, чыксак экен жаман дарттан арылып, мындай азап жылаанга да салбасын. Чыксак экен жаман дарттан арылып, мындай азап жылаанга да салбасын. Өмүр өтүп жаткан сайын эңселип, жай таптырбайт жүрөк сыры эңшерип, кат жазасың өткөн кезди эстетип, болбоптур алган жарың менчелик. Алыс калды тал чыбыктай курагым, мен да эстейм тоонун аккан булагын. Сүйүшкөнбүз айыбы жок күндөрдө, биз аралап тоонун жашыл тулаңын. Айтчы деги, дагы кандай демексиң, мен да башка, сен дагы ал эмессиң. Жаш кезектей жүрөктөрдүн табы жок, кайра баштан ысык сүйөм дебессиң. Кайдан эми жүрөгүмдүн жообу жок, сенин сүйүүң келер мага жолу жок. Турмуш деген оюнчук кылчу нерсеби, ал кез келбес азабы жок, шору жок. Өткөндү айтып көтөрдүң го көңүлдү, аккан суудай элестеттим өмүрдү. Ырларымды окуй жүрсөң мен бармын, саптарынан түшүнөсүң жөнүмдү. Ырларымды окуй жүрсөң мен бармын, саптарынан түшүнөсүң жөнүмдү. Поэзия ордосу көркөм адабий коомдук бирикмеси бүгүнкү күндө атайын ырларды чогултуп жыйнак кылып да чыгарат экен, ошол жөнүндө да айтып берсеңиз. Ооба, биз башында Айбек айтып өттү, мектеп болуп түзүлгөн бирикмебиз атайын жаш калемгерлер үчүн. Ошол жаш калемгерлерди таптап бир жылда бирден Жакшы жазып, ырлары мыкты чыгып калган калемгерлердин ырларын ушундай жыйнак кылып ар жыл сайын чыгарып турабыз. Биринчи 19, 18-жылы, 19-жылы түзүлдүк. Ошол жылы түзүлгөндө «Дүбүрттүү аалам» деген ат менен биринчи жыйнагыбыз чыккан. Андан кийин экинчи жылы, 20-жылы экинчи жана үчүнчү китебибиз «Поэзия ордосу» деген ат менен ушундай сонун китебибиз жарык көрдү. Окурмандарга тартууланып, кечеси өтүп, эми дагы жакында төртүнчү жана бешинчи китептин чыгаруу алдында турабыз. Азыр басмага даярдалып атат. Буюрса, ошол китептин ачылышын Бишкекте дагы жана көлдүн, Ысык Көл өрөөнүндө өткөрөлү деген эң жакшы пландар менен иштеп атабыз. Кол чабуулар. Мен даракмын, бүрү сенсиң балалык. Тез эридиң кардай болуп кыламык. Сагынамын кечким келип чыныңды, калса дагы жарым кылым аралык. Арулук бар карт дарактын түбүндө, күлгүн кезим барсың жаздын гүлүндө, жанар тоодой жалындаган чок болуп, калдың анан күйгүзүп бүткөн гүлүңдө. Жаштык кезим өткөн менен түңүлбөй, эсте калды көргөн жакшы түшүмдөй, моюндалбай жаратылыш мыйзамын, тура турчу өмүр жели жүгүрбөй. Жонго салып күнүмдүктү бөктөрүп, жашап келем тирлигимди өткөрүп, вазыйпадан чыга албай турмуштук өмүр чиркин барат улам бөксөрүп. Атыргүл Чекированын «Өмүр барат бөксөрүп» деген ыры кабыл алыңыздар. Артта калбай жашап келет кылымдан, башын ийип жеңилбеген кыйындан, Кудайымдын берекеси төгүлгөн, берекелүү өлкөм менин Кыргызстан. Жериң кооз, таза сууң, таза абаң, байырлап жашап өткөн ата-бабам, бүт дүйнөнү кызыктырып турат дайым. Теңдешсиз өлкөм менин Кыргызстан, жайгашып тарыхы бар жети калаң, жай кылып жашап өткөн жети атам, өстүргөн Манасындай баатырларды, эгемен өлкөм менин Кыргызстан. Гүлгө толуп, кызыл тазыл болуп талаң, бейиштей жерди берген Алла Таалам, тирүүмдө бир пайда иш жасабасам, өлгөндө өз койнуңда кантип жатам? Тирүүмдө бир пайда иш жасабасам, өлгөндө өз койнуңда кантип жатам? Жер сууга сени тийгизбей, асманда айга теңегем, жазыктуу болуп турсаң да, жамансың өзүң дебегем, түбөлүк сүйөм деп коюп, турбадың айткан сөзүңө, түндүгү түшүп сүйүүмдүн кыйшайып турат керегем. Барымды берип турсам да, баркыма өзүң жетпедиң, бажырап ачып бараткан багымды неге тепседиң, бактылуу кылам деп коюп, батырдың санаа кайгыга, баардыгын чечем дедиң да, эч нерсе бирок чечпедиң. Бөлөкчө мелең аттиң ай, бул тапта чоочун бөтөнсүң, башыңды тартып өзүмдөн бактылуу болор бекенсиң. Өзүмдү арнап бүт бойдон өзгөчөм гана дечелем, өчпөгөн менин сүйүүмө татыктуу эмес экенсиң. Билбейм, билигим быкшып турат, тагдыр күлүп ичинен ыкшып турат. Чыга албай чыркырап чылбырынан, чындыгымда жүрөгүн мыкчып турат. Билем, барысы убактылуу деген үмүт өчпөстөн турат жылуу. Акылымды эзгилеп жай бербестен, аң сезимдин адаты бар сурак кылуу. Балким өтө эле назик жанмын, ырда жашап ыр менен азыктандым. Күнөөлөрүн жараткан кечире көр, Ыр дүйнөгө чулганган ашык жандын. Азгырып укмуштуу кереметсиң, айлантып башымды тегереттиң, эсимден тандырып көмөлөтүп, эх сүйүү сезимди чөгөлөттүң. Арзылуу абазды кенебессиң, бийигиң улуу тоо Эвересттин, кээде сен учуруп көкөлөтүп, кээ бирде эч кимге теңебессиң. Карагым жүрөгүм эзилгендей, кабагым капага жеңилгендей, калтырдың унуткус ысымыңды, канатып жүрөгүмө чегилгендей. Калтырдың унуткус ысымыңды, канатып жүрөгүмө чегилгендей. Кылымдарга ашуу ашып баскан кыргыз, кайраттуу душмандарды чапкан кыргыз, көөсүн чалып кең тоолорду байырлаган кең пейилдүү ак калпактуу элим кыргыз. Ыйык туткан ырыс кылуу жерим кыргыз, даалайларга сынбай келген улуу кыргыз, ыйманы бек сыйга толгон жети дубан, касиеттүү кан Манастын урпагыбыз. Мен кыргызмын, ыйык жерим Кыргызстан, мен кыргызмын, эл намысын бийик туткан, жаратканым тирек болуп алгалай бер, киндик каным тамган жерим Кыргызстан. Ачып окуп карт тарыхтын барагын, элибиздин баскан изин карадым, не бир баатыр бабаларым өтүптүр, мекен коргоп асынышкан жарагын. Мекенине жан дил менен берилген хандар чыккан убагында элимден, ала тоосун коргош үчүн жоокерлер жалтанбастан жоону беттеп теминген. Багыштардан тейиш чыккан чок болуп, сарбагыштан Кудайархан от болуп, 17-чи кылым менен бири келген Мамат кулу Үчүкө уулу коштолуп, эрдиктери кылымдарды карыткан баатыр уулдар ажырабай намыстан, уламыштай ооздон оозго айтылып орун алган бабаларым тарыхтан. Улаштырып үзүлгөндү улаган, акыл менен чачылганды кураган, хан шайланып Ниязбектин ормону элин сактап калган жоодон улуу адам. Кылым карып канча заман өзгөрдү, кыргыз элим басты нечен өткөлдү, бабалардай чок кармаган жигиттер бүгүн дагы эске салат өткөндү. Азыр болсо кут орногон бар заман, алыс калды нанга жетпес зар заман, барктай билсек жакшы жашоо кадырын, кайрылбас дейм каргашалуу ал заман. Сыйлашалы, жүрөктөрдү эритип, сыздатпайлы көңүлдөрдү кейитип, азаматтар эл ичинен чыгууда, арнап жанын адал иштеп беришип, азаматтар эл ичинен чыгууда, арнап жанын адал иштеп беришип. Жолуктум эрке мүнөз, жароокер жаркын бай, жүрөктүн отун жагып, жылуулук калтырдың ай, жүрөктүн отун жагып, жылуулук калтырдың ай. Эх, жаным сүйүм танбай, мен сени жактырдым ай, Азыр жоксуң, мен сени сагындым ай. Мезгилдер өтсө дагы, мен сени сагындым ай. Ошол кез эстен кетпей, кол сунуп сага жетпей, өткөндү унутпадым, жолукпай такыр сендей. Өткөндү унутпадым, жолукпай такыр сендей. Эх, жаным, сүйүм танбай, мен сени жактырдым ай. Жанымда азыр жоксуң, мен сени сагындым ай. Мезгилдер өтсө дагы, мен сени сагындым ай. Жаным, сүйүм танбай, мен сени жактырдым ай. Жанымда азыр жоксуң, мен сени сагындым ай. Эх, жаным, сүйүм танбай, мен сени жактырдым ай. Жанымда азыр жоксуң, мен сени сагындым ай. Мезгилдер өтсө дагы, мен сени сагындым ай. Мезгилдер өтсө дагы, мен сени сагындым ай. Жакшылар жан дүйнөнүн азыктары, жакшырга жан дүйнөдөй азык барбы? Кай бирде музыканын дамы ширин, бир уртам кашыктагы бал сыяктуу дейт. Ошондуктан сөзсүз түрдө поэзия уккула, ыр жазгыла, анткени булардын баардыгы адамдын мына ушул акылына акыл кошот экен. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун бир жакшы сөзү бар: поэзия бул мезгилдин үнү боегу, доордун феномени деп. Андыктан мына ушул поэзиядагы арышыңыздар кенен болсун, дайыма калемиңиздерден жакшы ырлар жарала берсин. Ардактуу кадырлуу коноктор, сиздер менен биздин кечебиз соңуна келип жетти. Кийинки жакшы кечеден жолугушканча саламатта калыңыздар.